Салам, достор! Бүгүн биз элдерден алардын телефондорунда кандай кызыктуу тиркемелер бар экенин билели деп чечтик. Эмесе кеттик. Сиздин телефонуңуздагы эң кызыктуу тиркемелер кайсы? Менин телефонумда эң кызыктуу тиркеме бул TradingView, менин оюмча. Анткени ичинен трейдинг кыласың, жана дагы акча табасың, ошо. Менин телефонумдагы эң кызыктуу тиркеме бул eBooks деген тиркеме деп ойлойм, анткени ал тиркемеден мен көп кызыктуу китептерди окуйм. Телефондун эң кызыктуу тиркеме спорт багытындагы го дейм, менин оюмча. Өзүм жумушум бар, эме, окуум менен совмещать этем, ошондуктан мен тренировкага дагы убактым жетишпей калат экен. Анан ошон үчүн мен өзүмө тиркеме көчүрүп алдым телефонума атайын, спорт, там, пресс за 30 дней деген сыяктуучу. Ошол өтө ыңгайлуу экен. Өзүм дагы бир 30 мүнөт, 40 мүнөт бөлүп турам күнүнө тренировка кылганга, ошондой. Мой свет приложениясы, бул абдан ыңгайлуу приложение. Бул приложение аркылуу светти онлайн төлөсө болот. Бул приложениянын ичине квитанция келет. Ошол квитанцияны карап, канча баасы чыкканын билип жана ушул жерден эле төлөп койсоңуз болот. Силердин телефонуңарда кандай ыңгайлуу же кызыктуу тиркемелер бар экенин комментарийлерге жаз.